чыккынчылык кылып, эрелтирип аткандар, бузукул кылып аткандар, алар камалбай жөн эле жүргөндөрдү алып келип камап коюшу эмне деген жорук көлөсү. 200 чукул адам Ак Үйдүн астында нааразычылык акциясына чыгып, бир нече талаптарды коюшту. Чогулган эл кече түнү кармалган айылдаштарын боштондукка чыгарып беришин талап кылып жатышты. Алар кармалгандар заводдун өрттөлүшүнө эч кандай тиешеси жок деп билдиришти. Айыпталып жаткандардын арасында Нарынбек Мусалиевдин эжеси да бар. Анын айтымында айылда бир тууганын эмчектеги баласы калган. Ал эжесинин жана айылдаштарынын бошотуусун суранып жатат. Ушул камалгандардын арасында менин эжем бар, эмчектеги кызы бар, кичинекей. Ушу эжемдин кичинекей кызын тияка чыркыратып тыштап коюп, эжемди бияка алып келип каматып коюп, азыр жездем чалып атат, кызым ийлеп атат депчи. Буга кандай карасак болот? Ошону чыгарып берсин бизге эжемдичи. Митингке келген Рахатбек Садралиевдин айтымында Тоосторо эли буга чейин эч качан нааразычылык акциясына чыккан эмес. Бирок азыркы түзүлгөн кырдаалдан улам элетели ушундай кадамдарга барууга аргасыз болуп жаткандыгын айтат. Андыктан алар акыйкатсыздыктын айынан күнөөсүз адамдар бүгүнкү күндө кармалды деп ишендиришет. Бекетме митингди деле түшүнбөгөн эле элек. Айла жок экен, айла жок. Баа кыргызда жакшы сөз барго, элиң түлкү болсо түлкү бол, бөрү болсо бөрү бол дейт. Ошол заманга алып барды да. Ба жолбор серисин жамгандар карапайым элдин тапанына тапанын тилип тапанда туз сеп атат. Ошол. Ошолдун элдин мүдөөсү үчүн ушул жерде турабыз. Бизден эме ошол жана карапайым эл чыксын биздин талабыбыз. Митингке чогулган эл камалгандардын ак экенинен күмөн санабайт. Башчыларды камаш керек эле да. Ошолорду камабай ана кайра келип турган эчтекеси жок балдарды камайт. Эки айлык баласы да туруп, комбинат өрттөй алабы? Сен өрттөй албайсыңар мисалы эже турабы? Жөн эле турган эмелерди алып келиптир, бияка алып келип камап атат. Андан эчтеке тыянак чыкпайт да. Ички иштер министрлигинин берген маалыматы боюнча козголгон кылмыш иштеринин алкагында Бишкекке 15 кылмышка шектүү жаран алынып келинген. Алардын 12 эркектер болсо 3 аялдар. Бул кылмыш резонанс жараткандыгына байланыштуу ички иштер министрлигин алдык. Себеп дегенде биз бул жерден баарыбыз көзөмөлдөп акыйкат тергөө жүргүзүүнү эң негизги биринчи милдет деп эсептейбиз. Үчүнчүдөн ушул кылмышка шектүү жарандарды биз билебиз деди. Биз бүгүн келип мен тергөөдөн сурасам көчө алар жөнүндө эч кимибиз айтпай койгон дейт. Бүгүн алардын фамилиясы, аты жөндөрүн баарын бизге айтты. Мен тергөө кызматтарына ошол фамилиясы бешөөнү айтты. Ошол менен бирге эле өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин өкүлдөрү Тоостородогу салынып жаткан завод чындыгында эле экологияга жана аймактын жашоочуларына зыянын тийгизбей тургандыгын тастыкташат. Золотоизвлекательная фабрика GL Макмал девелопинг компаниясы курамында алтын бар. Концентраттарды кайра иштетүүдө уулуу заттар аз, реагенттерди колдонушу керек эле. Ал реагенттер айлана чөйрөнүн экологиялык абалына таасирин тийгизбейт болчу. Эске салсак, буга чейин Тоосторо район тургундары салынып жаткан заводдун кеңселерин, лабораториясын өрттөп салышкан жана анын короосундагы техникалар да күйүп, жарактан чыккан. Жибек Шашанбиева, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.